Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына, акчасы арзаныраагын сурап калдыңар. Мына ушул чум кара бир бутак, достор, акчасы арзан чыгат экен. Азыр ушуну тартып көрсөтүп берели. Бияка, бияка бастыр, Чыңгыз. Тай жаңы жетеленип атат, азоораак. Негизи тайдын стойкалары, жүрүштөрү мына өтө сонун экен, достор. Буту, колу, ден соолуктары тайдыкы жайында. Ал жагына жооп экен буюрса. Жаныбар. Бир аз караңгы кирип баратат, ушинтсе дагы жакшылап тартканга аракет кылайлы. Алды жактарын да көрүп койгула, көкүрөктөр. Тайдын бою, достор, орто бойлуу тай экен. Акчасын 130 миңге коюшат экен, достор. Кара тай издегендер көрөсүңөр, достор. Өтө учкаяк жылкы экен. Ай, жаныбар. Уштугун карагыла. Азоо, ары бери өткөн машинелерден да үркүп атат. Жетелеп көрсөткүлө дейсиңер, азоо болсо да жетелеп көрсөтүп берейин дейт уже жигитке. Баасы 130 миң. 130 миңден да аз маз кеми болобу? 130 жолуна болот, ооба. Достор, жолуна да кем болот экен тайын. Кармай жакшылап, Чыңгыз, сүдүрөп кетпей. Достор, Бишкек, село Ленинскийде этиятта, этиятта. Кыймылдары өтө мощный экен бирок. Кеч болсо дагы көрсөтүп берип атабыз, достор. Ушуну срочный баа коюп сатам дейт. Көрүп каласыңар. Жакшы алып каласыңар, достор, адреске келип, бутуна, ден соолугуна буюрса жооп берем дейт. Чу. Өйт! Өйт, жаныбар. Шоктук кылып атыр, достор. Өтө курч экен. Негизи эми курч десе имгенде билинет дейсиңер, достор. Негизи тайдын өзү жылкынын кыймыл аракетинен билинет. Мына ушул тай 130 миңге коюлду, достор. Жолуна дагы өтүп берем дейт. Бир аз караңгы болуп, жакшы көрүнбөй атат. Жакыныраак токтоңчу. Жакыныраактан бир көрсөтүп коеюн. Жаныбар. Көздөрү ойноп, ары бери карап, толук көрүнүшү көргүлө.